Тең менен деген бар да. Өзүң кандай болсоң, досуң ошондой болот да. Чын айтам. Ар бир өзүнүн чөйрөсүн өзү табат. Ошол себептен ким менен кошулуп жүргөнүн карашың керек. Ким менен дос. Дайыма мен айтам да, силерге мындай азыркыча айтканда мотивация берип аткан адамдар менен бирге болгула. Сизди алдыга түрткү бере турган адамдар менен бирге болгула. Ушундай издеш керек. Жанагындай бир токойдун арасынанчы керектүү болгон, түз шыңгырттай болгон карагайды издеп барып кыясың да. Туурабы? Ошондой эле жашооңдо дагы субханалла оңдош үчүн ошондой досторду издеш керек. Сага жардам бере турган, сени мындай бир жакшылыкка чакырып тура турган, проблема боло турган болсо сага жолугуша турган. Аны ошо акмак болбош үчүн 3 нерсе керек. Акмак болбоюн десең 3 нерсе кылыш керек экен. Биринчиси дайыма акылмандардын сөзүн өзүңө туура көрүп угушуң керек. Акылмандардын сөзү. Кабыл алгыла ошону. Экинчиси болсо сени дайыма түрткү берип аткан, акылдуулукка түрткү берип аткан илимди алгыла. Үчүнчүсү эмне билсең дайыма айтып жүргөн. Ушу 3 нерсе адамды акмактыктан чыгарат, надандыктан чыгарат, илимсиздиктен чыгарат. Муну мен айткан жокмун. Муну Хасан Басри рахматуллахи айткан. Демек ушундай экен. Демек акмак менен дос болбо. Bir gün olsa bir günü ne yapıp ketken?